Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 22-апрель 2022-жыл, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Бүгүн сиздерге курс валюта бааларын билип, банктардан канча болуп калганын билип, тартып өтүп кетейин. Видеого алдындан лайк кнопканы басып койгула, каналга катталбагандар подписка кнопка менен колокольчикти басып койсоңор, сиздерге ушундай сонун видеолор тартып жүрөбүз, туугандар. Мына, Керемет банк курс валютасы 22-апрелге: доллары 85, сатылыш 86, евро 92, сатылыш 93, рубль 93 тыйын, сатылышы 1 сом 4 тыйын экен, туугандар. Кийинки банктарды тартайлык буякка өтүп. Кийинки банкыбыз Компаньон банкы, туугандар. Бул жерде рубль, доллар 85, сатылыш 86, евро 91,50, сатылыш 92,50 экен. Рублубуз 95 тыйын экен, сатылышы 1 сом 7 тыйын, туугандар. Кийинки банктарды тартайлык. Кийинки банкыбыз бул Дос Кредо банк, туугандар. Бул жерде доллар 85, сатылышы 86, евро 92,30, сатылышы 93,30 экен, рублубуз 95 тыйын, сатылышы 1 сом 5 тыйын, туугандар. Кийинки банктарды тартайлык, туугандар. Мына, туугандар, Финка банкы: доллар 84,50, сатылышы 85,50, евро 91 тыйын, сатылышы 92,50 экен, 91,50, рубль бул жерде 95 экен, сатылышы 1 сом 5 тыйын, туугандар. 22-апрель 2022-жыл, Жалал Абад шаарында валюта курс баалары ушундай болуп атат, туугандар. Видеобуз жаккан болсо, видеого лайк кнопканы басып койгула, каналга катталбагандар подписка кнопкабызды басып койгула.